Gel. Жок, мен алып берем, мен алып берем. Мына Вильям толтура. Туугандар, ассалому алейкум баарыңыздарга. Бүгүн 11 декабрь 2022 жыл. Ноокаттагы бүгүнкү жылкы базарды тартуу менен баштайын. Бүгүн жылкы базарда баалар кандай болот, сиздер менен чогуу көрөбүз. Кандай аттар кирет, бааларын чогуу угабыз. Эгер жакшы бир сынак аттар болгон болсо, ээлеринин телефон номерин сөзсүз түрдө калтырамын. Сиздер чыгарылыштын акырына чейин көрүп, ал эми ой пикирди болсо комментарий калтырып турасыздар. Анда баштадык. Турдумухаммад, эмне болуп атат? Баа болуп атабы? А дегенде алиги Абдуллабаны тарта бересиңби дегендер. Мына базарды караңыздар. Бир гана ушул киши баа кылат негизи. Канча берди? 120 000. Жашы кандай экен эми? Жаш, жазгы 2 жаш. Жазгы 2 жаш. Куруп калыптыр. 120 000 берди. Торунун баасы канча? 250 000. Жашычы? 2 жаш. Жазга буштубу? Жазга ошондо буштуп болот. Мына ушул жерде бир баа болуп атат. Мына ушулар баа болуп атат. Азыр көрөйүн. Канчага келди? 68 000ге. Жүзү барбы, жокпу? А, жөн эле 68. Атты бир көрөлү анда. Сен жүз барлар катар калат. Чоң рахмат. Мындай 68 десе, мындай ишеничсиз да. Сураган атың эле 100 000 канча деп атпайбы? Жашы канча экен мунун? 5 жаш. 5 жаш. Жазга 5. Бересиз, бересиз. Айтылыш баасы канча? 80 миңби? Айтылыш баасын 100 дедим. 100 дедиңиз. Канча берди? 68 бересиз. 68 миң. Канча кылдың эле? Биркен болуп кетти. Никеңер дагы эле кыйын эле. Курсансыңбы деп коюңузчу. Бар экен, бар. Курсансыңбы деп коюң. Бар. Курсансыңбы? Бар экен. Курсансыңбы? Кызыл да бер. Бир кам эле деп. 69 миң. 69-бу? 69 миңге. Мына өзү минип турган атты. Азиз, кетип калдың го. Аттын маалыматын бербейлиби? 4 жаш. 4 жаш. Россия экен, а? Канча баасы эми? 300 000 деп атат. 300 миң. 300 миң. Быйыл результат көрсөтөбү эми? Результат көрсөтөбү быйыл? Результат көрсөтөбү дейм быйыл. Сууту келгенби? Сууту. Бир нары айдаш бир. А. Аркалары бираз оор. Бирок жеңил экен аяктары. Болду, болду, болду. Азиздин номерин айтайын эми. Номерди айт, досум. Кызыккандарга. А. Место жок. 77 21 21 37. 300 миң кеми бар экен. Баалашка байланышка чыгасыздар, баалашып көрөсүздөр. Бир чекеден эми тарта берейин. Без пауза, без ничего. Мына көк аттын баасын билейин. Мына көк аттын баасы канча экен, тууган? Болдура кайдачы? Көк аттын баасын айтып койсоң сен. 300 000. Болду, эсеп. 300 000 экен. Мына торучу? Тору канча? Баасы? 120 000. 3 жаш экен. Турула айттың? Турула айттың? Оттан түшсө. Gaplashadi. Nima, to'xtat, tepmadim. Hech nima qilmaydi aka, yaxshi bola menga. Nimani ushatmayapti? Yumshoq, qattiqligi qanaqa? Ошол эмне экен, а? Уол экен, а? Porterga urib olgan deyapti. Yurib olganmi? Бирден уруп алды го. Канча болду урганына? 15 kuncha bo'lib bo'pti. Канча деп турушун, акелер? А? Канча деп турдун аны? Билбедиңиздер? Мынаны тартып койгон аркадагы. Канчалыктын баасы? 400. Жашычы мунун, э? Жашы. Силерден мына, а? Канча баасы мунун? 250 000. Жашычы? Жазга 3. Жазга 3. Айдашып мындай. Rossiyadan kelgan. Россиядан келген. Жазга 3. 250 000, а? 250 000. Ээси shu. Ээсизби? Qo'ng'ishim bo'ladi. Коңшуңуз. Соолаңыз берсин. Ушул жерде бир күчтүү нерсе кирди азыр. Же. Бир нерсе кирди да, кыскасы. Кайсы кирди? Мына кирдиби азыр? Акжал. Же көрүп атасызбы? Yo'q, ko'rinmaydi. Belki. Sen bana tortadi gel. 1,5 geçer. 1,5 шар бекен ушул? Полторашка. 1,65 o'zi chiqadi. Аха, сизденби? Mendan. Bu sotilmay qolsa, nima chiqarib qo'ysang, sotaveramiz. Болду. Баасы канча? Bahosi 300 deyapmiz. 300. Kami bor. Тишимди көрсөтөсүзбү? Filmini. Азыр. Породасы кандай болушу мүмкүн? Parodasi mana. Да. Үстүнө ача бериңиз. Үстүнө болду. Yozga 2 yashar bo'ladi hozir, полторашка 1,5 yashar. Жазга уже 2. Yozga 2 yashar bo'ladi. 300 000 дедиңиз. Ha, mana shu odil mollarga uchrayverasizlar. Болду. Сурагандар болсо байланыштырам, а? Болду. Аркаларын көрөлү мынакей. Номер сурагандарга айтып коюңдар, силер. 0552 менен 19 23 07. Ушул номер байланышасыздар. Болду. Эсеп. Акжалды канча дедиңиз? Сиз баасын канча дедиңиз? Bahası 300 ming. 300 000. Кара кашка. Канча экен мунун баасы, туугандар? Айт, pulini ayt. 400 000. 400 000 экен. Аттын баасы канча, тууган, оу? О, шапка. Адидас дейм. Аттын баасы канча? Салып берди го. Аттын баасы канча, сизденби? Жок. Кимден экен? Аттын баасы канча? 300 миңби? Айтып койчу. Жашычы? 6 жаш? 5 жаш? Оу! Азыр кайтам. Аттын баасы канча экен, ака? Таксыр. Аттын баасы 150. Тай. Быштыбы жазга? Жазга бышты. Эми минги аттарды бир чекеден сиздерге бааларын айтайын, достор. Ат сатылып кетиптир, а? Канча болду? 70. 70. Таза. Эсептейин. 70ке кетти мынеке. Кору кашка. Аттын баасы канча, тууган? Баасы канча? 200 кем бар. Жашычы, ака? 4 яшар эши ат бозорду. 4 жашар деп атыптыр. Ошеп. Канча? Каерден? Бияктан болосуң? Болбойт экен, булак кетесиң. Жогоруда айттык. Пепе брат, аттын баасы канча? Тору кашкан. Баасын айтып коюңузчу. Сал. Ана бир сачын эле өтүп кетчи. Аты жөн. Ады. Ушул аттын баасы канча экен, а? 350. 350. Жашы экен? Жаңасы Жалал. Жалал Абад жаңасы. Баасы 350 миң. Номер сурагандар кандай кыласыз, ака? Улагы 557 мен WhatsApp номер. 53 23 63. 53 23 63. Ушул номер байланышып көрөт экенсиздер. Атты бир көрсөтүп коелу, бою канча чыгат? Ой, 160 плюс. Узун ат экен, а, бирок, а? Боюна чыгып жүрөсүң. Чубагай ат экен да. Боюна чыгып. Болду. Кутту болду, таза. 350 кем бар. Муну Азат ака алат азыр. Тур арасындагы. Аттын баасы канча мына? Бияк бирөөнүкү. Мындан да бир Боркачан аксакалдын атын билели. О, таксыр. Аттын баасы канча? Кара кашканын баасы канча экен? 250. Жашычы? Жазга 3. Жазга 3 экен, достор. Аттын баасы канча, тууган? 500. Жашычы? Жаш 4 жашар. Чоң ат экен, э? Ketmanglar. O'sha ekan. Россия. Бишти экен, бишти экен. Оны торун туруп атат. Жок. Буюрса алам да. Ооба. Я мына боз ат канча экен? 120. Ha. 77 менен. 77 менен. 05. 05. 15 50. 15 50, а? 120. Жашы канча бунун? 7 жаш. Мынабычы? Бунун баасы канча? Бунун баасы канча? 130 миң кичинекей. 130 миң кичинекей бар. Жашычы? 4төн 5ке. Ушул жогорудагы номерге байланышып көрө бересиздер, а? Жакшы. Я мынау аттын баасы канча, ака? Мынау. 250бү? Жашычы? 9 жаш. Номер сурагандар эмне кылайлы? Базарда сурай берсинби? Мен таап берейинби? Таап бересиң. Жакшы. 250 миң. Чоң ат экен. Бою канча чыгат ушунун? Таңга чалса, сен таап бересиң. Бою канча чыгат? 60 тегерек чыгат, а? Кайсына? Таксыр. 250 миң. О, таксыр. О, кара. Бияк карап канча аяк кетсек болот. Ошо жанатан бери эле назданып эле турат го. Байтан бери карата албай койдум. Мына ушу бурул. Э, бурулдун баасы канча? 250. 250 экен. Бурулду көрдүңүздөрбү? Бунун жашычы? 7. Мына ушул канча экен эле, а? Аттын баасы канча экен? 270. Жашычы? 6 жаш. Номер сурагандарга ушунун номерин айтыңчы, экен. Сатылат. Ошо номериңизди айтың да. Сатылат, сатылат. Соода болуп атабы? Соодасы болуп атыптыр. Э? Аттыгы экен? Жакшы, сен жакшымы? Билесизби? Аттын баасы канча экен? 100 миң кем бар. 100 миң кеми бар. Айдаң, айдаң, айдаңдар. 100 миң кеми бар. Жашычы бунун? Жаңасы. Жаңасы. Аттогор чыксын байланышка адамдар. Эмне айыбы бар экен бунун? Аны эле жеп койду. Себеби? 100 миң кеми бар деди. Мындай айдаң. 250 миң. Ошону айтам да. Анан эмне өтөсү? 250 миң деп атат эгасы. Мен минип алдым эми. А, жөн эле алдыңыз. 100 миң кеми бар деди. Тамашалап коюптур. Э, суукта үшүп калышым экен, э? Өтө суук болду ата эми, бирок аттын үстүндө тургандарга рахмат. Сала. Ой, аман калта ат экен. Канча экен ушул? Канча ушул аттын баасы? 220. 220. Мынау тору. 250. Булардын жаштары кандай? 7. Тору аттын баасы канча экен? 150. 150. Аттын баасы канча экен? 200. Сурагандын баары 200дөн ары. Баулы канатты жакшы. Мындай учурата албай атам да. Кайсы жерде булар кызыгып атат. Негизи жакшы ат. Мындай бир чоң ат, атактуу аттар. Белгилүү аттар кирбептир. Уруп атыр го жандар, уруп атыр. Иштер жакшы экен? Жакшы экен. Иштер жакшыбы? Жакшыбы? Жакшымы? Бээлер жакшы, көрөлүм. Бийлерди көрбөйлү. Бээлерди көрбөсөк болбойт. Ээси келсе, бээсин бер дейм. Аллар санайсың. Сиздерденби? Менен. Байталбы баары? Жалаң эркектер. Баары эркекпи, а? Россиядан келди. Россиядан келдиби? Ооба. Бир апта болду. Бир жума болду. Булар ошондо жазга канча эки болуп калат? Жок, 6 айлык кулундар. Баары төрт тиштен. Мындай тартып коер, көттөрүнөн алдынан тартып коер. Баалары канчадан аскан? Баалар ар кандай, 130, 120лик бар. Кулундар. Булундар. 6 айлык. Көрөлү, а? Теппей. Ооба, көттөрүн тартат. Соода берип атабы? Кайсы жердики? Мен Жаңарыктан. Карасызданбы? Ооба. Алдыларынан тартып коер. Өтөсүң, тартып коер. Телефон номер үйгө барам, алып кетишет да. Өтөр. Азыр өтөм, өтөм, өтөм. Келер. Өттө, өттө. Телефон номер жазып. Канча баш бар өзү? 9 баш. 9 баш. Ана, ана, ана. Жаныбар. Мына биринчидеги жерде кашка канча ушул? 130 миң. 130 миң. Мына торучу? Мынаны, А, мына 130. 130 миң. 100гө бербей атам. 100гө бербей атасызбы? Ушул баасы кызып атабы? Мына кара кашкачы? Кара кашкам 120. 120. Мынабычы? Мынам 130. Кыскасы, 100дөн жогору экен да баары, а? Ооба. Мына кочкор тумшук өзгөчө го ушул, а? Мынасы бар, күчтүү. Эми сурагандарга номерди айтың. Мына күчтүү. 0557 08 95 10. Ушул номерге байланышасыздар. WhatsApp бар, а? Ооба. Жакшы. Кайсыны? Мынау карабы? Канчага кетти? 70 миң. Жазга экиби дейм, а? Жазга эки. 70ке. Мынау канча болду, тууган? 65. 65 миң бар. Канча экен бул? А. А, боптор көрсөтпөй атам. Аркада турасыз, таксыр. Канча мына тоор? Мен тоорун көрсөтүп атам. 120. 120 миң. Жашычы? 2 жаш. Жазга үч экен да. Данияр, ана кач. Нарактыр. Көргүлө, ака, сурап. Нарактыр. Колуңа кокпогун тартып. Нарактыр. Канча болду ушул эле? Канча баасы? Бунун жашы кандай? Жашы? 7-8, 7-8 чыкпаса керек. 5-6 айлык булар экен да, 5 айлык экен да, короче. Канча экен баасы? Баасын сурап алдым, жакшытай экен да, тике. Тике тай экен өтө. О, куйругу ама тырмыл куйруктан экен да. Адаш, канча дедиңиз торуна? А? Канча дедиңиз торуна? 200. 6 айлыкпы? Сизде алдыга тартыңар да. Өткөн 250 кеткен тайда айыл экен. Мен Менби? Бүгүн чыгарылышы менен соңуна чыкты. Кимде? Мына караныбы? Ушу тартып эле турам го этен. Канча деди бул кара тай эле? Канча баасы? Кашка. 100. 100 миң. Канча айлык бул? 4 ай. 4 айлык. Сага сурагандарды салсынбы? Ооба дейм. Айтчы номер. 71 миң. 71 миң. 45. 45. 88 58. 88 58. Ушуну менен байланышып көрө бересиздер мынакей. Бастау. Бастаа деген. Кайсы, мыналарбы? Мыналар. О, мыналар. Hop. Ha. Канча бунун, мына жерден? 150тенби? Жашычы? 6 айлык. 6 ай. 4 ай, 6 ай. 150тен. О, тору сагырайын. Жок. Ушул жогорудагы номерге байланыша бересиздер. Онар, бүгүнкү чыгарылыш ушу менен соңуна чыкты. Чыгарылыш аксакал дегендерин басыңыздар.